Атым Маткеримов Кеңешбек, Жалал Абад областынан келдим. Телевидениеден, рекламадан укканбыз. Келип эле консультацияны дагы алдык, анан жазылып мүчө болгонбуз. Канча суммага жазылдыңыздар? 2 миллионго. Первоначальный взносубуз биздики 500 000 болду, 500 000ди төктүк. Ай сайын 15 000ден төгүп турабыз. 5 ай убакыттан кийин биздин кезегибиз келди, чакырышты, келдик. Үй кимге оформление болду? Уулума. Уулуңуздун аты жөнү? Мурасбек. Үйдү шаардан алдык, Туңгуч микрорайонунан ошол. Канча комнат, ремонту бар? Бир бөлмөлүү квартира, ремонту болгон. Биз «Келечек» турак жай кооперативине ыраазычылык билдиребиз, рахматыбызды деле айтабыз. И ошондой эле келиңиздер, «Келечек» кооперативине ишениңиздер, кооператив менен бирге иштесеңиздер жакшы.